Эми Бишкектин мэрин карагылачы, кимди алып келдиңер, кимди? Өткөндө Равшан Жээнбеков досум кыйкырып атпайбы, 5 жылда бир жолу да сүйлөгөн эмес депчи. А мен таң калдым. Бул аны 5 жылда бир жолу сүйлөгөн депутатты Гиннеске кириш керек анда десе, жок, сүйлөптүр да, бир жолу депутат болуп келгенде, депутаттык ант бергенде сүйлөптүр. Ошондой экен да. Бишкекке мамлекеттин борбору болгондон кийин макамы бар, мамлекеттик деген, мамлекеттик тилди билген кишини алып келиш керек болчу. Чала тилди билген эмес, чарба тилди билген кишини алып келиш керек болчу. А биз эмне кылдык? Силерде эмне кеп, мен билбейм өкмөттө, а бирок элде ушундай кеп болуп атат: кандай өкмөт иштеп атат, кандай мэр иштеп атат? Мына эл арасындагы кепти айтайын деп атам да. А булар болсо туруп алып туруп, жеткирип барыңыз жетекчиңизге, ушинтип Желмок Усмонбеков жемеледи деп, кекелечеледи, келечеледи деп келтирип айтыңыз. Түшүндүңүз да? Thank you very much. Курбан ыраазы болсун. Курман ыраазы болсун, кабыл болсун. Thank you very much. Курбан ыраазы болсун.